İslam düşmanları, kafirler, ukkuva. Bizim talaplar Moldovanovkadagı 27 çabaktan bizdin 3 bir tuğanыбызды çıkarıp ушул жерге алып келгиле. Ошондой эле 2 миллион доллар май куюлган тик учак жана Жалал-Абад аэропортун капсыздап бергиле. Силерге 4 саат убакыт беребиз. Талаптар аткарылбаса адамдар өлтүрүлөт жана гидроагрегаттар жандырылат. Жалал-Абад УКМК башкы башкармалыгы belirlenen çekitke geldi. Çamurga dayan. İkinci Kıcırmaz'da belirlenen çekitke geldi. Çamurga dayan.
терроризмге тиешеси бар деп соттолгон адамдарды бошотуп жана ушундай тик учак сурашкан 2 миллион акш долларын ошондой эле мамлекеттен чыгып кетүүгө коридор сурашкан. Аймактык ыкчам штаб түзүлүп, Жалал Абад облусунун жалпы бүт укук коргоо органдары, күч түзүмдөрү штаб түзүлүп, бул жерде штабта чечим кабыл алып, террористтер өзүнүн сүйлөшүүгө келбегендигине байланыштуу чабуул жасап, аларды жок кылуу, нейтрализация боюнча чечим кабыл алынган. Ошол силовой фаза ийгиликтүү ишке ашып, барымталар бошотулуп, барымталардын арасында жоготуулар болгон жок. Коопсуздук органдарынын биргелешкен аракети ошондой эле элибиздин коопсуздугун, ден соолугун камсыздоо үчүн ыкчам аракеттерди көрүү болуп саналат. Бул окуп машыгуу аракеттери жылына өткөрүлүп турат. 24-жылы Ош, Талас, Ысык көл аймактарында өткөргөнбүз. АТБ тарабынан 23-жылы АТБ УКМКнын тарабынан биздин инициатива менен эл аралык масштабта дагы бир ушундай машыгуу болуп өттү. Евразия антитеррор 2023 деп. Мына кечээ эле жакында асман коргонуу боюнча атайын А кызматынын ушундай окуп машыгуу аракеттери болду. Bunun бардыгы şu элибиздин журтубуздун, мамлекетибиздин коопсуздугу, элибиздин жарандарыбыздын өмүрүнө, ден соолугуна камкору болуп саналат. Экинчиден, ушул биздин ушундай абал түзүлүп калган мезгилде биздин мындай биргелешкен аракеттерибизди, ыкчам кызматтарыбызды мындайча айтканда бир пландарын, аракеттерин жөнгө салуу болуп саналат. Саламатсыздарбы жолдоштор? Бүгүнкү окуп машыгуу иш-чараларынын ийгиликтүү аякташы менен куттуктаймын. Машыгууну даярдап өткөрүүдө көрсөткөн демилгеси үчүн буйрук кылам ардак грамота менен сыйлансын. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин 7706 аскер бөлүгүнүн кайтаруу 8 батальонунун командири капитан Кубанычбеков Нурдин Бакадович сыйланат. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы генерал-полковник сыйлык алууга келди. ардак грамота менен Мамекенге кызмат кылам. буйрук Кыргыз Республикасынын Атамекенге жана спецназга кызмат кылам.